Чүй облусунун Сокулук районуна караштуу Шопоков шаарында мунай базасынан чыккан өрттү өчүрүүгө 8 күжүр менен эсеп тартылды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Белгилей кетсек, Сокулук районунун Шопоков шаарында темир жолу бекетинин аймагында нефти базадан өрт чыккандыгы тууралуу маалымат түшүп, буга чейин өрттү өчүрүүгө 4 күжүр менен эсеп өрттү өчүрүп жатышкан. Буга чейин саламаттык сактоо министрлиги кырсыктан 4 адам ар кандай күйүк алып, Сокулук районунун жалпы дарыгердик практикалык борборуна жеткирилгенин кабарлаган.